Ассалому алейкум, Кызыл Кыя унаа базарынын көрүүчүлөрү жана Кызыл Кыя шаарынан келген алып сатуучу, автоунаа алып сатуучулар, Ош жана Ноокат, Баткен регионунан келген алып сатуучулар, баарыңыздар үчүн бүгүнкү күндүн эсебинен айтып өтөйлү. 2026-жылдын 11-июнунан баштап, эртеңки жума күндөн базар болуп, жума, ар бир жуманын жума, ишемби күндөрү да соода саттык жүргүзсөңүздөр болот. Жума күнү бул жакта соода саттыгыңыздарды жүргүзүп, Кызыл Кыя унаа базарынан калган ишемби, жекшемби күндөрү Ошко кетүүчүлөр болсо, Ошко барсаңыздар болот. Бирок Кызыл Кыя шаарында да ишемби, жекшемби күндөрү кадимкидей унаа базары болуп эсептелинет. Болгону жекшемби күнгө төлөм болот. Жума, ишемби күндөрү кадимкидей базар кылып иштетиңиздер. Ошондой эле 3 ай бою акысыз болот. Кимге кызык болсо, Кызыл Кыя унаа базары Кызыл Кыя шаарынын борбордук базарынын арт жагында жайгашкан. Ош областынан жана Ноокат регионунан, Баткен областынан келген алып сатуучулар кеңири унааңыздарды алып келип сатсаңыздар болот. Ошондой эле Кызыл Кыя шаарынын жашоочулары жана башка аймактардан келген жашоочулар келип, базардан унааларды, келген унааларды көрүп, жактырып алсаңыздар болот. Кимге кызык болсо, 2026-жылдын 12-июнунан тартып Кызыл Кыя унаа базарынын базары дагы бир күндөргө ачык болуп эсептелинип, 3 ай бою, 2026-жылдын 10-сентябрына чейин акысыз болуп эсептелинет. Эгерде жакшы базарды кызытып, жакшы жүргүзүп берсеңиздер, базардын жүрүшүнө карап дагы бир топ мөөнөт кошуп берилет. Эгерде унаа базарында соода саттык жүргүзсөңүздөр, Кызыл Кыя унаа базарынын сайттарына жана башка сайттарга жарнама акысыз болот. Жарнама кылып тартып туруу ал бизден сиздерге кошумча бир дагы жакшы иш деп эсептейбиз. Ошондой эле жума күнү дагы, ишемби күнү дагы сатылбай калган унаалар болсо, жекшемби күнүгө калтырып кетсеңиздер болот. Бизде күзөт камералары жана күзөтчүлөр бар. Күзөт камералары 2 ай бою ушундай өзүнүн ай бою сактоо мөөнөтү бар. Ошондой эле базардын баардык булуң бурчуңда күзөт камералары орнотулган жана күзөтчүлөр иштеп жатат. Күн түн Кызыл Кыя унаа базарынын базары сиздер үчүн ачык. Урматтуу бир туугандар, келип кенен соода саттык жүргүзүңүздөр.